1 жашында билдим кел, 2 жашка келгенде өрен болуп билдим кел, 3 жашында айбаты, Рүстөмдөй кайраты, 4 жашына келгенде төрөлөрдөй салмагы, 5 жашына келгенде. Сүмөлөк кайнаткан ак элечек апалар, апаларга рахмат. Желпинип кызмат кылышкан сыяктуу ынтымагы бир болсун. Ала Тоо кыргыз калкымдын уккандай мыр болсун. Баткен деген облусу бактылуу элдин баркында. Рамылансын, маанайга жетип жаркырап, Ала Тоо элим кубансын. Даңгыла жыйган кашында Айкөл Манас кабылган. Казаныбыз кайнады, каркырадай тизилген Ыразаковдун элинде Абдыкадыр атабыз. Саламатсыздарбы, урматтуу баткендик туугандар! Мына бүгүн эми эртең, Кудай буюрса, күн менен түндүн теңелген мезгили болуп, майрамдаганы турабыз буюрса. Майрамыбыз кут болсун, жазында ушул ийгиликтерди, кут берекени берсин Кудайыбыз. Мына бүгүн тай казан деп коебуз кыргызда. Ушу 1 тонналык тай казанда сүмөлөк бышырып, апаларыбыз мына тегеректеп турат. Куттуу болсун, берекелүү болсун, токчулук, молчулук алып келсин. Анан эң негизгиси, Баткенибизде тынччылык болсун. Кыргызстан негизи Баткенден башталат. Ошондуктан мына Баткен жергесине келип, бүгүн мына Исхак Разаков атабыздын атын коюп, шаарды атап келатабыз. Мурдакы Исфана шаарын Исхак Разаков шаары деп атадык. Эртең мына ушул жерде Ноорузга карата майрам өткөрөбүз. Мунун баардыгы ушу биз Баткен жеринин өнүгүшүнө, мындан ары өсүшүнө, баардык мындай жакшы мындай жеңилдиктерди берүүсүнө түрткү болот деп, мен ошо атайы Баткенге келип, Нооруз майрамын өткөргөнү келип отурамын. Ошол эми мына төкмө акындарыбыз дагы төгүп ырдап кетти. Негизи илгертеден биз, кыргыздар, өнөр адамдарын, төкмөчүлөрдү, манасчыларды сыйлаган элбиз, дагы да сыйлайбыз. Кудай буюрса, бир топ шарттарды түзүп берип атабыз, дагы да түзүп беребиз. Мына ушундай бир жакшылыктар жасап атабыз. Ал эми Баткен элине, өзүңүздөр билесиздер, өзгөчө статусту бергенбиз. Азыр жеңилдиктерди берип атабыз. Болгон күч аракетибизди, мамлекеттин күч аракетин, болгон күч мүмкүнчүлүгүбүздү Баткенге салып атабыз. Анткени уже Баткенди, биринчи кезекте Баткенди өнүктүрүп албасак, биз Баткенди жоготуп алышыбыз мүмкүн бир топ жерин. Ошон үчүн мына көңүлүбүздүн баардыгы сиздердин мына Баткен жергесинде, Кыргызстандын башталышы болгон. Майрамыңыздар дагы бир жолу куттуу болсун, аманчылыкта болуңуздар, бар болуңуздар.